Size şöyle karmak var. Bunun kayra uzatıp, kayra tosu alıp üşütüp keste. Otur. Apası. Apası otur. Destekle bunun annesi çok güzel de. Aynen daymak. Bugün hemen bilingenden keyin обратно biletini alalım. Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Biz hazır Ыйманды ушул Жалал Абад аэропортунан Бишкекке учат. Азыр кайрадан аэропортко Венера эжекебиз колуна алып кетип бараткан учур. Айжамал эжекебиз сыртта Азербайжанда болгондуктан Венера эжебиз өзү баратат. Айжамал жада бирок телефондон сурап билип неме кылып атат, тактап ал жактан дагы жана Динара Сүйөркуловна көз боюнча дарыгер дагы күтүп атат. Кошо баары биргеликте консультация болот эртең ошо Алматыдан келген врачка көргөзүү. Анан ошол врач көргөндөн кийин буйруса ошол врачтын айткан сөзүнө, консультациясына карап бир жыйынтыкка келебиз туугандар буйруса. Мына ушундай биздин ыйманчыгыбыз туугандар тала түздө эле чоңоюп атат да. Мына карасаңыз, аркасын көрбөс койсоңуз да. Бир уктайт, бир ойгонот дегенде я, Венера эже. Сизди үй бүлөңүз кайра ыйманга кошуп жөнөтүптүр да, машалла, Алла разы болсун, а. Жездебиз унчукпай эле, урушпай эле атабы эжеке? Жумуш да. Жумуш да өкмөттүн жумушу дегенде. Өкмөттүн жумушу менен бир чети байланганына байланыштуу. Бир чети караңыз, ата-энеси ошо ара төрөлгөн бөлүмүнө таштап кетсе баланы, бирок жалгызсыратпа, эне ордуна эне болуп, мына эжекелерибизчи. Булар деле мен барбайм десем эмне дейт больницанын жетекчиси? Эмне барасында мажбурламак беле. Булардын дагы ошо мээриме түшүп, ушул ыйманга болгон аракетин мээримин кайдыгерсиз карап аткандыгы байкалып турат. Рахмат эжеке сиздерге дагы. Алла разы болсун Венера эже. Кыйналбай атчабы тиги эмеде ара төрөлгөн бөлүмүндө? Көнүп калышта. Ар баргандар дежурный эжелер болуп калат го. Алардын баары айтып калат да, бул биздин балабыздай эле болуп калды депчи. Келүүлөр карашат да, эмне болот дейшип. Биринчи эле түз ыйман барышат экен да, башкасынын анткени апалары бар десеңиз, а? Түшүнөт. Биринчи ушуну карашат, памперси барбы дейт. Малюткасы барбы деп мен да алышат. Памперс алмашканбы деппи, машалла. Өзү ошол балдар ооруканасындачы, взрослый эмес, детский больницада мындай мен ойлоп калдым да, тандалып, ала тала ушул терип, мээримдүү кичпейил дарыгерлерди чогулткан экен да. Анткени булардын жумушу өтө оор туугандар. Көрөрмандар 50 миң деген инсандар көрүп атасыздар. Ар бириңиздерде бала бар, жаш наристе бар. Анан балаңыздар кичине ооруп калса барып даттана каласыздар го, мисалычы. Бала кайерде ооруп атканын айтып бере албайт. Булар ошолор менен күрөшөт. Анан барып сиздер кичине балаңыздарды өзүңүздөр оорутуп келип аласыздар дагы. Дарыгерлерге нааразы болуп, даттанып калган учурларыңыздар болуп да, бул нерсе туура эмес экен туугандар. Ар бириңиздердин жакыныңыздар, тууганыңыздар деле ошол больницада иштейт, мисалычы. Анан мурда деген кичине 5-10 сом чай пул деп берип коюп, берген акчасын милдет кылып болгону 5-10 сом берип алчы. Взрослыйда айткан, жазган дарысын жөн эле жанын берүүдөй көтөрүп келет, себеби жаны ооруп атат да. Баласы ооруган баласына догурун жүрө берет ата-эне. Тиги болсо өзү ооруп аткан үчүн тапканын берет экен да, мындай. Мен эме жүргүзүп көрдүм, анализ жүргүзүп көрдүм да. Сурабаса деле өзү чөнтөгүнө кымтырып берип, чай ичип коюңуз деп, ушинтип эме кылат экен, анткени ал өзү ооруп атат да. Баласын ооруп калса Кээ бир ата-энелер эми бар эмес, албетте. Ошого мен азыр ушу аэропортко кетип аткан аралыкты жөн кетирбейин деп кыскача бир эме айтып кетейин деп атпаймынбы? Бул дарыгерлерге 1000 эсе ыраазы болушубуз керек экен да, 1000 эсе. Биз буюрса Жалал Абадтабыз, Жалал Абад областы, Жалал Абад шаары, Манас шаары. Kechikib kelibsizmi? Samolyot
Mobilesi var mı? Құрметті туғандар, құрметті мекендештер, біз азыр Жалал-Абад аэропортынан біз бейтауыз ремонтчикті Бишкекке узаттық. Албетте кошо бараткан дарыгерлерибиз ким десеңиздер, ушул жанагы Айжамал жекебиз бар го, Жалал-Абад областык балдар ооруканасындагы көз боюнча бөлүмүнүн башкы дарыгери Айжамал жекебиз бар го. Ошол Айжамал жекебиз менен чогуу иштеген көз дарыгери Жантөрө Касанбаевич кошо бараткан. Себеби ал жерде ошол көз боюнча дагы сабак өтөт экен да. Жалпы көз дарыгерлери чогулат окшойт. Ошол эртең Бишкекте чогулуп, Алматыдан келген дарыгерибиз чоң бир баягындай семинар өтөт окшойт го. Ошого кошо бараткан себеби. Анан туугандар, эми ыйманчыктын маселеси мына ушундай. Мен машинада келет, баардыгын сиздерге айтып келдим. Сиздер азыркы учурда кыжалат болуп, жакшы сөздөрүңүздөрдү айтып атасыздар. Эми баардыгы Алладан туугандар, Кудайдан. Эми биз дагы ушул жакшы үмүт менен жакшы жыйынтыкты күтүп атабыз. Негизи ушул бала көз көрүп калса экен. Азыркы учурда көз көрүп атат. Эгерде биз урунбай баланы теп койгон болсок, 2 айдан кийин бул бала көрбөй калыштык коркунучу бар экен. Бунун диагнозу ретинопатия деп коет экен. Ошол ара төрөлгөн, айына жетпей төрөлгөндүгү үчүн көз тамырлары жетишсиздик экен. Мына ошонун үстүнөн биз күрөшүп атабыз туугандар. 2 айдын ичинде биз бул нерсени үлгүрүп операция жасатып калбасак, бала түбөлүк көзүнөн айрылып калышы ыктымал экен. Элестетип атасыздарбы? Мына мен сиздер менен, сиз мени көрүп сүйлөшүп, менин үнүмдү угуп атасыздар, маалыматымды көрүп атасыздар. Мен жарыктыкты көрүп, мына ушул аэропортту көзү менен таап келип атам дегендей. Мен көз көрүп дегендей да. Эртеңки күнү ыйман дагы ушинтип көзү көрүп, бул жарыктык менен баягындай күрөшүп жашаса деген ушундай бир ниет, аракет болуп атат туугандар. Башка маселе жок туугандар. Анан ар ким ар кандай ойлошу мүмкүн. Балким нол жердеги көрүп аткандарбы, балким эфирден көрүп аткандарбы, булар өзүнчө эле эмне эле жоктонуп атат бир болор болбос бир жумушту эле чыгарып эле өздөрүн көргөзүп эле эмне эле болуп атат деп баягындай ыңгайсыздык, мындай көз караш ыңгайсыздык өздөрүнчө ой пикири болуп калышы ыктымал да балким да. Анан ошого мен айтып кетер элем дейм, ар бир адам деңгээлине жараша биз күрөшүп атабыз, жумушубузду кылып атабыз. Кимдир бирөөгө бул кичинекей эле болбогон эле жумуш болушу мүмкүн, кимдир бирөөгө чоң жумуш. Биз үчүн деле бир жоопкерчиликтүү жумуш. Болбосо эмнеге? Анткени ата-энеси төрөп, карай албай, ушул балдар ооруканасына ара төлгөн бөлүмүнө таштап кеткенден кийин айласыз ушул дарыгерлер менен биргеликте эл журттун колдоосу менен ушул колго алып карап жүрөбүз. Эми буну ким кандай түшүнөт билбейм туугандар. Ушундай туугандар, биздин негизги кызматыбыз ушундай. Анан сиздер менен болуп аткандан жумуш, бул маалыматтар сиздерге жеткирилип атат. Кандай болуп атат, эмне болуп атат, канча расход кетип атат, качан кетип атат, каяка кетип атат, бул боюнча маалымат берип туруш бул биздин вазипабыз. Ар бир уже бейтап менен күрөшкөндөн кийинчи буну туура кабыл алыңыздар сиздер туугандар. Анан
Эми ар ким баягы койнунда котур ташы бар да, эми ар ким кычыктанып, көрө албастык кылып, же бирдемке кылып, ушундай бир сөздөрүн жазышы мүмкүн да. Мен ошолорго алдын ала сиздерге айтып аткан жайым туугандар. Мына ушундай. Ал эми могул биздин кечеги айтып кеткен автоунаабыз мына ушул кызматта да, дайыма көрдүңүздөр да. Мына жанталбастап барасың, бейтапты ушул аэропортко жеткиресиң же больницага жеткиресиң, жанталбастап ушул баягындай дары дармек кайрылган же продукта кайрылгандарга жеткиресиң. Кыскасы, мен мына бүгүн сиздерге эмне кызмат кылдымды көргөз алдым. Мына ошол кызматка мага жанымда баягындай жардамчы болуп, баягындай жолдо жөө бастырбастан ушул жалпысынан 15 жыл бою Кыргызстаныбыздын түрө 7 дубанын кыдырып, биз жакыр үй бүлөлөргө жардам берип жүрдүк да. Эми бул милдет катары эмес, бунун мен историясын айткам да, тарыхын. Бир эле бая билесиздерби, бетон гаражда жашаган чоң атабыз бар эле Ошто, биз бир 5 жылга жакын 2018 бөлүшкөн болсок, так өтүп кеткен жыл кайсыл жыл болду экен? Ушул 5 жыл 4 жылга жакын биз кызматын кылдык да, акыры ошол чоң атабыз себепкер болуп жалап аткан муктаждар комплекс салынды. Чоң атабыз салып канча кызмат кылдык, ташыдык дегендейчи. Көз азы Асылбек кааркебиздин маселелерине кызмат кылды дегендей. Кыскасы, биягы Баткен, Лейлек Тажикстанга чейин кирип чыккан. 7 дубандын, 7 областтын ар бир райондоруна чейин жеттик. Ысык көлдүн төрү Каракол, Таластын төрүнө чейин, Нарынга чейин, Баткендин төрү Лейлек, Исванадан нары өтүп Тажикстанга чейин кирип чыктык. Ал эми Оштун төрү Чоңалайга чейин барып келгенбиз, жакшы билесиздер. Эми бул менен биз ойноп баягындай жаштык кез, мастык кез деп койгон сөздөр бар, андай эмес, ойноп эмес. Бул менен биз элге кызмат кыла алдык да. Мына буну биз өзү мүмкүнчүлүк болсок, ана сактап койгон болсок, эртеңки келечектеги Алла насип кылса балдарыбызга бир өзүнчө бир башкача белек болор эле. Бирок өзүнчө ниет кылып койдум да, ушул жакшылыкка жаратайынчы депчи. Жана Ошто муктаждар комплексине берели депчи. Бул боюнча мен ички салонун алып койсоңуз да, жакыныраак алып келсеңиз. Бул ички салону боюнча мен кече күнү сиздерге айтып кеткем. Объёму 2.5, механика, круз контроль деп коет экен мен кече эме кылганыма. Алары бар, кондиционер, так, дагы эмнелер экен? Мотору 2.5 Bivanus мотор, M54 деп коет. Билюр эмеде салондо бардыгы таптаза болгон, эч бир чийилген, айрылган, жанагындай бир өңү өчүп кеткен жери жок. Отурсаң кадимки өзүнүн быйымынын бир естественный бир жыты бар да, башкача жыты бар. Ошол жыт кадимкидей сакталган да бул машиналардачы, мына ушундай. Ошого мен бул машинаны сиздерге сунуштап атканымдын себеби, буну мен сата албай атып, эптеп бир нерсе кылайын деген жерим жок туугандар. Буну мен жакшылыкка жаратып, бул аягына чейин, ушул чейин кызмат кылган болсо, аягына чейин жакшылыкка кызмат кылса деген гана ниетим болсо. Ушундай. Ал эми баары ушул эм пакет болуп чогулган, эми буну машина мингендер түшүнөт. Айрыкча БМВга кызыккандар түшүнөт. Мына дисканын өзү кече күнү ким бир айтып атат, $1000 калдык депчи. Ушундай эмканын чисто родной дискалары дегендейчи. Ошондой эми бул мактай берсе, эң негизги жолдо калтырбаган бир дөөттүү машина да. Ошондой. Ошого мен сиздерге сунуштап атканым себеби туугандар, бул сатылып калса, биз буюрса тең жарымын эмедеги Оштогу жер алдык да, ошол жерге муктаждар комплекс салабыз, ошол жерге жаратабыз деп атам. Ал эми калганын бир жакын адамдарыбызга хадия берилет иншалла. Тынч болуңуздар, ыйманга дуа кылып туруңуздар. Ыйманды узаттык, буюрса жакшы жаңылык айтсынчы, ушул Алматыдан келчү врачыбыз жакшы жаңылык айтса, анан bundan кийин биз Россияга урунабыз.